Номер 13 көп мандаттуу шайлоо округу боюнча талапкерлерди бюллетенге киргизүү тартибин аныктоо үчүн чучугулак өткөрүлдү. Кайра шайлоого катышуу боюнча меморандумга кол коюлду. Округда 43 добуш берүү участкасы бар. Ошондой эле мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар үчүн пандус жолдорду камсыз кылуу милдеттендирилди. Анан кийин ошо 30 ноябрда болгон шайлоодо ушул округ 13 округ биринчи орунду алган явка боюнча. Адашпасам 48% ушундай болгон да. 48 ошо примерно 48% болгон. Ошондуктан учурдан пайдаланып суранып кетем. Ошо активдүү катышып берсеңиздер. Байкоочулардын милдетиби же комиссиянын милдетиби? Себеби мурункуда ошол катышып кетти да. Байкоочулар милдеттүү эмес, алардын укугу бар, тапка дегенге. Бирок милдеттүү түрдө Борбордук шайлоо комиссиясынын төрагасы Тынчтык Шайназаров шайлоо процессине катышкан бардык тараптар мыйзам талаптарын так сакташы керектигин баса белгиледи. Эскерте кетсек, 2025 жылдын 30 ноябрында Жогорку Кеңешине депутаттарды шайлоодо номер 13 округда 8 мыйзам бузуу катталган. Мунун негизинде шайлоонун жыйынтыгы жокко чыгарылган. Нокен, Баса Коргон райондорунун, ошондой эле Майли Суу шаарынын активдери менен көрүштүк. Укук коргоо органдарынын кызматкерлери менен, жетекчилиги менен, талапкерлер менен азыркы учурда чугулак жербиёвка жүргүзүлөт. Ошондой эле ыкчам чара көрүү координациялык топтун алкагында укук коргоо органдарынын кызматкерлерине окуу жүргүзүлөт. Талапкерлер менен дагы жолугушуу болот. Талапкерлердин суроолоруна жооп бергенге аракет кылат биздин кызматкерлер. Анан баягы каржы фонд боюнча дагы маалымат берип кетет биздин кызматкерлер. Шайлоо участкаларында айрым кемчилдиктер бар экендиги белгиленди. Майли Суу жана Базар Коргон шаарларындагы участкаларда пандустардын жоктугу, жылуулук шарттары жана электр энергиясынын кубаттуулугу боюнча эскертүүлөр айтылды. Шайлоо талапкерлердин баарына тең шарттуу түзүп бериш керек да. Ошо элдерге ошол жактан болсо менен шайлоо участкаларын аныктап, ошолорго болсо кандай кириш, каягынан кириш керек, каягынан чыгыш керек, ошо баары тең ошо логистикасы баары тең биз түзүп беребиз да. Ошол жактын участкагында болсо жанагындай свет менен электр энергиясы менен камсыздап берип, аякта ошол жактан генераторлор болот, ошол жактан болсо тиги сейфтери болот. Өзүнүн бир эрежелери бар да. Сейфтери болот, анан аяктан жаназа болсо бияктан жана считательный аппаратлар бар, ошолор болсо ошол аппараттардын баарын алып, ошолордун баарын биз немеге көзөмөлгө алып, ошолордун баарын текшерип, жанагындай принтерлер болот, өздөрүнүн комнаталары болот, жанагындай бирөөгө немелер керек болуп калса, жана скорый помощтун жардамы керек болуп калса, алардын шарттары баарын түзүп беребиз да. Жыйындын жүрүшүндө катышуучулар шайлоо процессиндеги мыйзамдуулук жана добуш берүүнүн тартиби боюнча бир катар суроолорго жоопторду алышты. Калктын добуш берүүгө активдүү катышуусу башкы максат экендиги белгиленди. Анан мен түшүнөм, кайра шайлоодо бир аз адамдардын настроениясы бузулуп калабы, барбай коюшу мүмкүн да. Ушул бүт жасалып аткан иш аракеттер мамлекет тарабынан, өкмөт тарабынан, борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан негизги максат биздин жарандарга шарт түзүп. Сабирахунова, Бийбек Жумабаев, ЛТР Нокен районунан.